Саламатсыздар ба, урматтуу замандаштар. Эфирде Кабар улуттук маалымат агенттигинин Санжара программасы. Бүгүн биз өзгөчө бир багытта сөз кылсак деп ойлоп турабыз. Бүгүнкү биздин темабыз ушул. Күлүктөр баяны деп койсок туура болот го. Белгилүү кыргыздын күлүк аттары жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Кыргыздар башынан эле айтат. Күлүк ат бул жарым байлык деп. Аттын баркы жигиттин даңкы чыгып турган учур. Күлүк ат жөөкөтүү заманда бул баатыр үчүн өтө чоң бир олжо болгон деп айтсак туура болот. Күлүк аты бар адам атынын баркы өзүнүн даңкы чыгып турган учур болгон. Бул бекер кыргызда баягы айтат го, ат бул ырдын дагы, чырдын дагы, сырдын дагы чордону болгон деп айтсак туура болот. Ат үчүн эчен жолу кыргыз эли же башка улут менен көп мындай уруш талаш болуп турган. Ат үчүн көптөгөн байлыктарын да баягы аяган эмес. Ат адамдын канаты дейт кыргызда. Биз кезегинде бул жөөкөрчүлүк заманда атты күлүк атты жөөкөргө минген жакшы атты деген кайтарышкан түн ичинде. Ошончолук кыйын учурда керек болсо өзүнчө боз ий тигип ошонун ичине кармап турушкан. Аттын баркы абдан чоң болгон. Мына биз ушул кээ бир күлүк аттарга бүгүн токтолуп кетели деп ойлоп отурабыз. Анткени ушу бизден күлүк аттар эчен жолу жоодон өзүнүн баатырын алып чыгып кашканды кууп жетип күлүк аттар душман көзүнө дагы атагы чыгып турган аттар болгон да. Бүгүн биз ушул студияга ушул Саяк элинин санжарчысы Ысрайылов Камчы ажыны чакырдык эле. Кош келипсиңер Камчы ажы. Камчы ажы жөнүндө айтып кетсек, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Саяк эли өзүнүн санжарасын абдан жакшы иликтеп, жиликтеп мына азыр китеп кылып чыгарганга аракет кылып жатышат. Бул чоң ийгилик деп ойлойм. Мына Камчы ажы ошол эл кыдырып, жер кыдырып жүрүп тек эле Саяк элинин эмес, бул Солто элинин дагы, Бугу элинин дагы абдан жакшы өздөрчүлүк алды десек болот санжарасын. Бүгүн ушул күлүктөр баяны десек туура болчу деп отурат. Анткени бул жерде 1880 жылга деп бекер айткан жокмун Камчы ажы. Бул аттар ошол кезектеги аттар салыштырмалуу абдан күлүк, абдан баягы айтпадымбы душманга да таанымал аттар болгон да. Мисалы үчүн ошол эле кара жоргону алалы. Кара жорго бул Солто элин дагы, Саяк элин дагы, Бугу элин дагы, Адыгине элин дагы бириктирген кара жорго болгон да. Бул түштүктө дагы, түндүктө дагы атагы чыккан аттардын бири болгон. Кыргыз элин ынтымагын бириктирген ат болгон да. Биз ушул ушул сөз башын ушул кара жоргодон баштасак, бул кара жорго бул кандай ат? Башы кимдики эле? Бул кара жоргонун түндүккө, түштүккө аралап басып жүргөнү баягы колдон колго өтүп атпадыбы? Эмне себеп болду деген суроодо биз ошол кара жоргодон баштасак, кара жорго баяны Камчы ажы ушундан баштап берсеңер. Жакшы болот. Саламатсыздарбы элибиз, журтубуз? Бүгүн аябай жакшы сөз болгон атат. Бул така туякты сактайт, туяк тулпарды сактайт, тулпар эрди сактайт, эр элди сактайт деп илгертен айтылып келген да. Манас бабабыздан бери Манастын ак куласы, Калмамбеттин сараласы, Чубактын көк аласы деп. Же болбосо мына кечээки эле Байтык баатырдын кер кашкасы, Кенжебайдын арча торусу, Өзбекбайдын кара жоргосу деп. Же болбосо Кыдыр акенин тай кашкасы, Борончунун чаараты, Мойт акенин кер кашкасы дегендей айтылуу, Чынаалынын тораты деген дубанга чабылган аттар, күлүктөр болгон. Ушул күлүктөр элдин намысын, уруунун намысын, ошолордун намысын коргогонго жана ошондой эле атак даңкы жана элдин биримдигине жана анын кандайдыр бир экономикалык жактан да чоң чоң байгелерди утуп ошо элге чоң салымдарын кошкон да. Мына кийинки убакта патрон деген жорго эле канча 34 машина утуп миллиондогон акча коний заводко берип турган. Эми ошол убакта кара жорго баяны жөнүндө сурап калдыңыз да,
Бул Кара Жорго баянын бизде ушу көлдө Акмат Карбаев деген өзү түү насили моңголдор урусунан чоң санжырач аксакал болгондо. Бизге салыштырмалуу киши көптүгү угуп көптү көрүп калган киши бизден көп улуу болуп өтүп кетти, киши көп жыл болду. Бирок ошо киши Садыр акенин китебин жазган киши да. Садыр акеде көп маселелер айтылат да, ошондо бул Кара Жорго тууралуу сөз бар да. Анан ошо Кара Жоргону баягы кээ бир бул негизи эле атка кызыкпаган кыргыз баласы болбосо керек. Дил адам баласы, ата адамдын канаты деп ошо ар бир баатырлардын өзүнүн канаты дагы, анын жоо жарагы дагы, анын жан жолдошу дагы мына эр төштүктүн чал куйрук же болсо Курманбектин тел тору дегендей ушундай аттар, күлүктөр, тулпарлар, аргымактар болгон да. Мына ошондой эле бир окуя бар да. Бизде ошо көлдө саяк элинде саяктын Бөлөкбайынан Чиркей деп коет. Чиркейде Кенжебай саяпкер деген болгон да. Кенжебай ата өзү чоң бай болгон экен. Байлыгы жылкысы көп болгон экен дегендей ошо Чиркей элинин мыктысы болгон ал киши дагы. Мыктысы болгон да. Бул өзү Садыр аке менен жашташ киши болгон экен. Ошо Садыр аке Эчекбай экен. Камчачы. Ушу туура айтасың. Ушу менчи Садыр акенин сен деп айтканына караганда жашташ чекине бир аз улуураак окшойт да. Балким улуураак. 1820-1818 жылы. Ошо арыраак болсо керек даже. Ушу балким улуураак го Садыр акени сен деп дайыма ошентип эй деп. Ооба, айтып атпайбы. Ушу Кенжебай ата 5 эркек баласы болгон экен. Биз укканда. Анан ушу жалаң ушу бугулардын мыктыларынын кыздарын алып бергенге аракет кылган экен балдарына. Анан ошо кадимки эле Алыбай уулу Солтонкулунун Рүстөм деген баласынын Зоодонбек деген уулу болгон экен. Мыкты болгон экен Зоодонбек. Ооба. Ошо Зоодонбектин бир кызын жуучу түшүп барат. Жуучу түшүп барса Зоодонбек дагы бугунун мыктысы болгон да. 25 жыл болуш болгон. Болуш болгон киши. Анан Кенжебайга айткан экен. Сен чыныгы саяк болсоң тиги Акмат тыйканда Кара Жорго бар. Түнгө тартын төйлөрдө. Ошону алып келип бер, анан кызымды берем деген экен. Ал убакта Кенжебай атабыз менен түнгө тартын төйдүн ортосунда Акмат тыйкан менен байланыш жок болсо керек. Акмат тыйкан өзүңүз билесиз түнгө катардан кадимки Эр Садырдын Сейиттин Арботосунун тукуму да. Рыскулбектин балдары. Бу элди билип ошол убакта Садыр аке бүт ушу көл элине кадыр өтүп турган убак болгон себептен анын үстүнө тең тууган болгон себептен Садыр акеге келген экен. Ушинтип мен Зоодонбекке барсам бир сөзгө жыгып атат. Кыйын саяк чыныгы саяк болсоң барып Кара Жоргону алып келип бер деп атат. Акмат тыйканда бир Кара Жорго бар экен. Ошону кантип алабыз деп кеңеш салат. Садыр аке эми аны көрөлү, алда бирөөнүн аялуу малы эле деп ал жөнүндө бүт кыргыз билген убакыт окшойт Кара Жорго тууралуу. Көкүмбайга кат жазат. Көкүмбай кадимки медет датканын небереси да, чынынын баласы. Көкүмбайга кат жазат. Көкүмбайдын эжеси Акмат тыйкандын энеси Сайкал эне. Көкүмбай ушундай көлдөгү саяк туугандарыңа ушу биздин түн катартын төйлөрдүн бир жылкысы керек болуп калды. Ушундай керек болуп атат. Эл салтка жараша жакшылыкка Кара Жоргону сурап бер дыйкандан деп кат жазат. Көкүмбай эжесине кат жазып берет. Эжеке, көлдүк туугандарыбыз келиптир. Кара Жоргону бербесеңер болбойт. Рыскулбектин аялына Сайкал. Рыскулбектин Сайкал эжеси да бир тууган. Ошону менен Сайкал эже Кара Жоргону балдарына айтып бербейт Кенжебайга. Көлгө кетет. Кенжебай Кара Жоргону алып Зоодонбекке барат. Баягы кызга жуучу кызын алганы барганда Зоодонбек дагы мыкты болгон да, экинин бири болгон да. Зоодонбек дагы мыкты экен. Кара Жоргого кайра кызын мингизип туруп анан себине кошуп туруп анан кайра берген экен Кенжебайга. Кенжебайга. Ошо менен кандайдыр бир себептер менен бул жерде бир эки вариантта айтылган жер бар. Чындыгында балким баягы көркөмдөп койгонбу,
Кенжебай атаны ошо Садыр акенин китебинде кичине мындайраак жазылып калган жерлер бар. Эми аны элдин баары эле билет. Ушул жерде бир эки вариантын айтып кетебиз. Бир вариантында ушундай кетет да, Кенжебай кайра үстүнө бир 100 жылкы кошуп ушундай кетмен төөгө Акмат Иканга берип ийген экен. Ыраазычылык кылып. Кара жорго. Аны берип ийгенде Сайкал эне баягы салтты билген киши кыргыз илгери бергенин алчу эмес экен да. Эге окуй. Бул эмне? Ушуну берип ийиптир көлдөн. О малың менен кара жерге кир. Сойуп салгыла кара жорго. Сойдуруп салган экен. Бул жана китепте жазылып турат. Сойдуруп салган экен. Ошо менен кара жорго союлуп кетет. Кийин бир чоң топ болот. Чоң топ болуп, чоң жыйын болуп, ошондо Садыр акенин да шагысынат. Садыр акени Көкүмбайдын да шагысынат. Эже урушат, кайдагы тууган тапты эле окуй, салт билбеген деп. Ошол менен Көкүмбайдын сагы, Көкүмбай Садыр акеге да бир деме десе керек, Садыр акенин да шагысынат. Эми Көкүмбай кичүү болгон да алардан, бирок баары бир сөз келсе керек да. Жөмен анан бир чоң топ болот. Бул Кочкордо болгон дейт Чагалдактын түзүндө, же болсо Кызыл Сазда болгон, ортото койду бир жерде бир ошо Каракол менен Пишбек уездинин бир тобу болгон экен ошол топто. Кадимки Чыныбай, Тилекматтын баласы Чыныбай уездинин замы болуп турган да, ояз болуп турган убагында ошондо бийлерге салышып ошо Чыныбай Кенжебай атанын үстүнөн арыз түшүп калат да. Анткени ошондо айтылат тиги эмеде Шалбаада жашаган да. Ооба. Чиркейлер. Шалбаадан ошо ажыраш аяк бербей кетти деп бир арыз. Көчүп кетти. Көчүп кетти. Салтты бузуп көчүп кетти деп бир арыз түшөт да. Анан Кара Жорго далай ишке жарамак берген малды кайра берип ал союлуп кетти. Дагы кыргыздын далай ишине жарамак. Салтты бузду деген сөз. Салтты бузду деген сөз менен айып салышкан экен. Айып салышкан экен, анан ушул жерде суроо туулат да, далай кыргыздын ишине жарамак деген бул кайдагы сөз, эмне сөз? Көрдүңүзбү? Ал мындай болот. Алымбек датка Кокон тарабынан өлтүрүлгөндөн кийин ошол убактарда, ошол заманда ошо Чыныбай, Шабдан баатырлардын баары эле ошо баягы орус мамлекетине кызмат кылып, кыргыздарды кайра орустарга кошулганга, элди тынч алып калганга аракет кылышып ушундай заман болуп турган убак экен да. Ошондо Алымбек даткага Куран окутканы Шабдан баатыр барат Алайга. Алайга барып Курманжан даткага барып Куран окутуп барып ошол жерде сыйын көрүп элдин жакшынакай эле эме болот да. Анан Курманжан датка энебиз өтө акылдуу адам болгон да киши. Анан кийин ай балам, эми Шабдандан ал 45-46 жаш улуу киши экен да киши. 1811 жылда болгон киши. Улуу көп улуу киши болгон да. Анан Шабдан баатырга сен азыр казак менен кыргыздын падышасы, пашасы катары жүрөсүң. Ошо эл сага таянып атат. Сага келген кеткен болот. Силер жакта базарды көп билбейт. Бизде болсо азыр ушундай. Келгениңе рахмат. Кудай ыраазы болсун сага. Деп анан 16 төө жүгү менен берет, бир кервен берет да. Бүт ошо белек бечкек кылып берет да. Анын ичинде баары болсо керек, ийне жибине деген кийим кечегине чейин, кант чайына чейин болсо керек да, ар бир төөнүн жүгүндө. Ошону 16 төө кервенди алып алып анан кел атат. Кел атканда анан тиги Алайдан бери Анжыянга келип, Анжыяндан бери анан кетмен төө тарапка кайрылышат да. Бул өзү илгери Анжыян базары деп базар коргон экен да. Андан бери ошо Арслан баб ташып анан Токтогулга түшүп анан мындай келчи го кетмен төөгө. Анан ошондо жанында жолдоштор айткан экен, а Шабдан баатыр, ушу түн катар түнтө саяктар кетмен төөдө саяктардын мыктысы азыр ушул тапта Акмат Икан бөлөлөрүң болот сен. Бул өзү Шабдандын энеси Эдил Шербектин Эдилден да. Эми баягы Медет датканын бир Курманкожонун кыздары болгондон кийин таежеси болот да. Акмат Дыйкан менен бөлө болуп калат да. Анан ошо Дыйкандын бир чоңоюп калган кызы бар дейт, ошол жерге калыңды болсо мына жетелеп келе атабыз. Бир куда түшүп бир балаңа куда сөөк болуп кетпейсиңби? Жолдо кайрылалы деп кеңеш беришкен экен.
Ha, oşanda anan şabdan tuğra görüp anan şabdan batır anan oşa dige Rıskulbek dikine düşkön eken Rıskulbek batır al uakta ötüp ketse gerek bir baldarı çoğayıp kalan o aken emiş şabdan batırın zamanı olatı oşa 80 yıllarda ya oşa uaktırda. Gelip düşü ona saykalacası, tayacası, ayva cakşı tanıyıp dalar birin biri. Silap, Ömer Yılgın. O şu vakta Akmat Dikan Salburun'da cürgün uağı iken. Yok iken de. Yok iken ayrında ana saykalene silap, arıntıgım et ona nece münake. Şunday masalemine geldim, bir yaktan gel etem. Bana kalınına ara geldim, şu bir kızın da ver. Su yok bololu. De o şantken de, anangi, ameyle de görevim de, ona nasıl 8 töğününcü gün çeşitirken eken. Birden çeşitirip 8... Saykalene. Saykalene. 8 töğününküne jetken, aytkan eken. Bizdin kızdın bağısı bağısından aşıp gitti. Boldu jetet. Şabdan kalganın aylın alıp ara eş çakacı oldu. Senin aylın eline de gerek, üyübülüğüne de gerek. Boğulu jetet deyip alıp kaldı deydi. Hoşunda... Hem Akmat Dikan gelsin hem. Devanan ağır gelip kalganga çeyin konuk bol oşa es alışıp at üstünde yürüşüp de oşun tuatkan vaqtdan Akmat Dikan da gelip kaldı çakırıp ketse gerek gelip kaldı deyt erteng menenki çayda girdi deyt Akmat menen Dikan alardagı özlerini öte kıyın sezgen mınday şabdanga tekeberlik kılıp mınday başı kever uçuraşıp şunday ile oy oturuştu deyt yani oşunda aytat da saykalen aytat baldar bölümör gelittir. Dikan senin bir kızındı çoğayıp kalan baldarı varken surap gelittir. Ben iyilik kılıp kalınını alıp ben makul bol koydum degen eken saykalana. Aşantken de Dikan aydat. Vay ene sen benim balam emes. Meni versen de senin erkin de. Annem nesin mi kaytu atasın dedi. Anı şunu da aytkan eken. Hem sen atası bolgondan kiyin. Balkim no. Şabdan bana söyleşe durgan sözüm kaldı. Şabdan uşa seni gütü oturadı. Atay. Degen de anan. İyi. Yine de indi gen eken. Anan Şabdan batır anan kiyin ayran anan dikan. Böyle. Şimdi kuday bir kuday tuş kılıva da tukaş. Kuda söğük bolgon atavuz. Yeme bana seni ki bolgondan kiyin. Balkim Akmat okuyunda bir ayta turgan gevinler olsa ben atkarayın. Başarılı atmayın bu degen eken. Şabdan batır öz sıpa kişi olgun da ya. Akmat özü çap çanırak eken, Akmat aytkan eken. Anday olsa Şabdan bir türü karışkır, bir türü yol borus. Bir kulca, bir teke. Türüyle yap gülper deyiptir. Anı çıkma Şabdan. Dikan emne deyipti. Dikan aytkan eken. Solta boş koydun özbeginde kara jorga var. Oşan ap gülper degen. Oşanda Şabdan attangan eken. Akmattın aytkanı go bu talanın kaybereni. Anı atkarsak bolot. Talanın gibi. Ay Dikandıkın kan tereken, biz Karajorgonu kan tereken de attangan eken. Oşanı menen attanıp getmen töyden anan çüybe gelip. Çüybe gelip Özbek bay bolgon da kişi Kırgızdan çıkan birinci çoğun biznesmen bolgon azırkça atkan da komersant bolgon eken Özbek bay boş koydun Özbek'e degen de gerek Anjian, Fergana, diyağı Kıtay, diyağı İran, diyağı Rusya'ya çeyin, Orenburg, Ombularga, akça salgan, bank, akça salgan, özü tavar jürütken çoğun soğuda gel adam bolgon eken. Anan oşonu menen birge at, jakşı attardı alıp gelişken. Hurmatlı zamandaşlar, GDF'ü Sanjirayanı biz tartıp bitkenden giyin. İnternet saytlarda dağı anca-mınca sanjıran düşünmem jeyitler surap alıp tıştık bu eke şu ançalı dengelde tak jıldarın aytıp koysanız süde. Aytıp koyayın. Bu Şabdan barı atkan adam, bu Şabdan özün tulgan jılı 1839 deyip jürgen biz an urpaqtar giyin arşivtik materiallarımen taktadı. 1840 yıl kıyış eken. Kormanjan datka 1811 yıl kıyış eken. Мен ойлойм 80-чи жылдар эмес, бул Алымбек датка өлгөндөн кийин 20 жылдан барбаса керек. Бул Алымбек датка 1865-чи, 65-чи жылдар каза болду. Анда знаешь, ошо эрте деп. Ошондон кийин барса керек. Эми бул жерде жанагы Кара Жоргонун бул Сайкаленин колуна түшүп калышы жөнүндө азыр айтып атпайбы? Бул өзбек десе эле өзбек эмес. Бул Солтоо Русунун ичиндеги Kanaydın boş koyunun Özbek diyen balası olgun
şu balası mına özünü ayıp ettin kamçası. Öte bayağı işterman adam bulğanda, bu jekele kırgız için demez. Bu orus jana özünü aytkanda barın arıp çıkın. Janağı biz ayıp çürbeu, orustarın attarın ap kelip yaqa argındaştırgan. Temir taşkan adam bulğan. Kırgızda şu özü keyin ölgünde dağı gümbözü temirden salıngan. Bu köpçülüğü üçü. Al bakta temir qayda. Mana oşol Özbek bay ap kelgen. Özbek baydı kırgızlar baya türüle gömge görge girgen dep aytışan. Ankeni Özbek bay bayağı orustardai tam üy salgandı görüp mana birinci tam üy salgan şu Özbek de. Öte bay kişi bolgon. Şu Özbek jönünde söz bolup atat da. Ana şu Özbek bay Келип атпайбы? Шабдан батыр. Кайнагасы. Бул өзү Канай менен Эшкожо бир тууган да. Эшкожодон Жаңгарач, Жаңгарач баатырдын кызын алган Шабдан батыр. Кайнагасы да Өзбек бай. Эми анан ошо Өзбек байга келгенде кадимкидей жакшы кабыл алат. Жакшы кабыл алып, анан Шабдан батыр эми бекер албайын деп 500 теңге акча менен 500 теңге башты кабыр алып келген байлануу да эмес. Ал астына койгон экен. Аксакал ушундай. Бир ушундай саяктар мен ушундай кылып атат. Кара жоргону сурап. Шарт коюп атат. Шарт коюп атат. Кара жоргону сурап келдим. Баш алып атам. Жакшылыкка шуга келдим деген экен. Ал ошондо ай. Шаптан. Сен сурап келсең жок деген адам оңго. Sen surap kılsın alasın da. Bir şart var deyiptir. Men şu atayı de diye fergen adam. Şu cana Kalkanbay degen balası ko demiş. Kalkanbay. Kalkavay. Kalkavay. Kalkavay mı? Şu bala şu buğuluma atayı yençile vap geldi mi şu? O şu değil kılıp kaldı le. Yine bireyiz, bireyiz. Birok o şu bir ozay dayın diye. Oh. Bir kere almayım ama diye. Buna kıydım. Çatırattı. 500 tenge degen bir oh. Bir koyun bir tenge bolukta. Anan bu Özbek menimçe bolco men bir 5-6 yaş ulu. Ulu menimçe Şabdandan. Jana Kırgızda Kızıl Duvana dep aytkandardın biri ushul Özbek. Şabdandı Kızıl Duvana bekelek şey aytkan. Bu janağı Kutuk Zeytin Şameni sarbağış. Anan keyin ushul boş koyun Özbek aytkanda Kızıl Duvanam gel. Kızıl Duvana dep. Surağanını berem de al oylogon bayağı. Anan ushul Balasını çakırttı deydi Özbek bay. Kalkabay da çakırtıp. Anan aldağı özü öte ömday tekever Şabdandı tengin albağan cigit eken bolup durgan o eken anında. Şu teveteydi bunda rejik iyi var. Bana kamçının savun bunda boyu hemen dayanıp de ayçıçı da. Şaydı. Girip, Bosova'da girip. Başını iki öyle koydu deydi salam dili verbeylenen. Ata şimdi çakırdın da. Suratı deydi. Ey balam, bir gel. Bu Şabdan Cez'den kara jorgonu surap geldiler. Bekir albayım deydi. Men iyilik kılıp bir odam. Hani niye sen elen sağa bir oz aytayın deydi. Deydi. O zaman da kalkan bayatat deydi. O ayata. Kara jorgonu emes, meni versen de senin erkin de. Анда эмне сын мага айтып атасың? Жанагыдай эле айтып атат да. Жанагыдай айтып атат да, дыйкан айткан деп айтып атат. Сенин эркиңде кара жорган эмес. Пул алып бир айгырдын тезеги экен. Пул алып ат бергенде мен эмне сак болом деп камчынын учу менен акчаны көргөзүп дейт. Тартар деп. Ала берсин деп коюп чыгып кетти. Жынты менен аны бекер алып кетет кара жорган. Анан алып барып дыйканга берип атпайбы? Ana dıykanın kızını ana bir balasını alıp kudası yok buluşat. Ana canağıtı bana kara jorgo, ana gölge varıp, buğularga varıp, alvay uluna soğudan beke varıp, ana soğudan beke kayra kızın bin gizip, sayaka verip genci vayda. Ana genci vaydan emesi şunda okuya olu odat da, kara jorgonun okuyasında. Bu cerde, Uşu cana biz ait vatkan cılkı canı var. İlgeri şu aksakallar uşun tuhatı da cılkı canı var da uşu. Yem ne deyin gerekke cana vatat. Yeldi baylaştır vatat. Gördünüz mü? Adı yine var vatat. Anda beri sayaktarı gelu. Ana sortu, ana buğu, sayak, ana. Uşu cerde
Biz oylayız da, kişine bir ayta gete turgan derse, bu çirke eli özü, yanağı bizim Rusu Atağız çıkan, Abdurrahman çıkan el de, bunların içinde çok sancırı var yazılgan. Özlerin, Molda Sağlak Sakal deyip bir 60 yıllarda yazıp etken kişiden. Bu şu Karacorga turalı söz var da, andaç. Biz öyle öz, belki cilde kişine görkem dönse gerek, bu cilde saltıdan azalaş için canağında bağır koşulganda bir cilde çı. Yakşı. Hürmetli zamandaşlar, şimdi biz Karacorga Cönü'nde ait vatkanda biraz Kencebek'e çıkıp etmedik. Çındığında bu dediği Kurmancan Datkağa varıp, Kur'an okutup alın belki Datkağa. Gelatkan Şabdan diye bağı kızın kalını deyip, Özbek, solta Özbek'ten Karagöz jorgonu alıp durup anan diye Saykal enege taştap ketken de andayın anan diyen diye anan jınağı Soldambek'ten kızın alağız dep anan diyen Kenjebay barısqanda jınağı Soltonkul kim Soldambek aytıp otpa jınağı dekandın kara jorgosun ap berip berdi ol okuyada bul jerden da bir ekinci jağ aytılat urmattuu tuğandar. Bizim kırgız eli neyse saltka ayvay katı turgan. Bu yerde de variant aytıp jürbeyi. Bu Soldambek 25 yıl Ormon Soldambek men çeki bir turgan. 25 yıl boluş bolgon kişi. Ağan anday atak taktın kereği jok, prosto bayağı şunu alsam sıy bolobu dep kızıma dep. Bayağı suratkanday Kenjebay ap kelip berbedi. Şu yerde bir aytılat. Kenjebay şuga kıyılıp çeymi kantip berer eken. Bu belgili jorgo bolso kantip berer eken, birok bayağı ötünüş bolgondan keyin atkarış kerek, kelinde alış kerek degen niyet menen Soltonkul degen balasын жиберген экен дейди. Кат жазып жиберген экен. Өзүн, кат жазып жиберген экен дейт да. Ошо Soltonkul барып, анан баягы капасыз баягы Гүрчайыр анайды Сайкал анайды эмне болду балам? Эмне болду? Ушундай болуп атат. Мен деле атты берип коёрун ай шен албайм, бирок биздин шарты ушундай болот деп айтат да. Анан жанагы өзүң айткандай анан ай берели. Жакшылыкка берели. Жакшылыкка берели дейт да. Ошол алып келгенден кийин анан Кенжебай буган деген жанагы алтындан жасатып жүгөн эл токумун жасатып шаан шөкөт менен барганда Soldambek ошо ыраазы болуп кайра кызды ошо атка мингизип кайра өзүнө берген да. Кайра себини катары берген. Себи катары берген да. Soldambek ал байлыгы бар да баягы. Мени барктады, деңгээлге чейин барктады рахмат атына. Кайра бердим деген бул аябай эмес болот да. Сөзүн аткарды. Сөзүн аткарды. Анан жанагы айтылган сөзү жана бир чети туура Кенжебай да ыраазы болду. Абданчы. Анан жанагы 100 жылкы мен кой деп атпайбы? Анан кайра берип ушу атты кошуп берип жүргөндө анан Сайкал анан жанагы айткан экен да. Бергенди биз албайбыз да. Ошолдон кылган элемде дейт. Деген сөзү бар да. Ошол Кенжебай өзүн Дөтал деген баласын алып берген экен. Эркетай деген сөз. Эркетан. Эркетанды жанагы Абдыкерим Султангазы деген балдары мына ошондон Дөтөлдөн. Дөтөлдөн төрөлгөн деп айтып атат да. Бул да болсо Эркетан, Эркетанбы? Эркетан. Эркетандан төрөлгөн деп айтат да. Soldambek. Бул эми урматтуу замандаштар, илгерки баягы эки ача болуп айтылып калган, эки ача болуп калган мен ойлойм, ушул туура болуш керек. Салтты кыргыздар бузган эмес. Баягы Кара Жорго чындыгында элге таанымал болгон үчүн жанагы тип өлтүрүп койду дегенде чындыгында эле Кенжебайды катуу жемелешпеди, доого жыгышты да. Аттын тиги баягы сартты бузуп салдың сен. Сайкал эмне туура кылды дегенде кайра бербеш керек эле. Бербеш керек эле деген сөз болуп атат да. Мына биз бул айтып атпайбы, бул түндүк түштүктү бириктирип турган, ынтымакка чакырган Кара Жорго болду. Айтпадымбы? Солтонундагы, Адегенет тукумундагы Саяқты дағы, бұғыны дағы, жалпы бар атта өткен шыл ат болды да, өзінің атағы шыққан ат болды да. Емі қырғызда бұл ошол мен жылдарын сүйіштіріп көрдім, ошол кезектегі аттарды айтсақ біле жетіштіру дейді, мен біз күліктер баянын жөнінде айтып отпайыз ба? Біз ұшыға тоқтолсоқ, мына бір екі байтық қазы болмады ғой. Байтық қазы болғанда мұның Керкашқа деген аты бар. Байтыктын ашында ушу Керкашка чабылат чабылбай деп туруп анан чабылды да ушул жөнүндө токтолуп берсең Керкашка бул казак кыргызга белгилүү ат болгон абдан.
Ой, эми бул кер кашка жөнүндө көп сөз бар да. Кер кашканын ошол жанагы Байтек Баатыр өлдү да. Байтек Баатыр каза болгондон кийин анан ашын беребиз деп жал куйругун кесип жалоо чыгарып жиберген экен ашын да сол. Ооба. Анан кийин Шергазыны чакыртса да, саяпкер Шергазы. Ооба. Чакыртышып кана эми Солтонун болгон кыл куйругунун баарын деге баласы Байсал болот. Ооба, Байсал. Бүт жылкынын баарын сайып жиберген экен. Анан ошол жерде Байгеге коюп койгон, Солтонун кыл куйругунун баарын. Айтылып кеткен, байге ушундай болот. Айма аттап. Десе анан ат жок. Кыл айыктуу. Байгени алып калыш керек да. Шергазы айтып атат. Бул кер кашкыдан башка жарабайт деп. Көрдүңүзбү? Анан айлалар кетип анан кер кашканы кайра жайлоодон алдырып, анан кер кашканы байлайт, таптайт. Эми чоң саяпкер болгон да иш. Ушундай таптаган экен, болушунча жанагы семирип кеткен экен да аябайчы. Ооба. Анан чүйдүн суусуна байлап, жанагы майын эритип, ич майларын эритип, ушундай көп процедуралардан азыркыча айтканда өтүп. Мына ошону бир тагыраак айтсаң, ошо бир тагыраак токтосоң. Бул жанагы аттапбай атканда айтып атпайбы Шергазы? Бул жайлоого жибербейт, кер кашка эле жарайт десе. Жүрүп барып көрөлү деп атпайбы? Ооба. Басып өзүң атпай семирип курган айтып атпайбы? Билем эмне кылганым? Атты жарайт дейсиң де семиртип алганым. Ооба. Жок, мен таптап чыгарып берем. Таптап чыгарып берип кер кашка биринчи келипсе башың кетет дейт. Андай айтат, болтур мен макулмун дейт да. Анан алып келбедиби? Алып келгенде таптап жүрдү. Мына ушундай жана казак аттары келди, тигилер келди, ошо бир токтоп берсең. Эми аш башталган да. Аш башталып калды да. Анан эртең ат чубатуу болот деп аткан убактыда аттарды баягы сынчылар көрчү экен да кыдырып. Анан кийин баягы кээ бирөө көргөзчү эмес экен, кээ бирөө көрчү экен. Анан ошо бул казактан бир мыкты Айман деп саяпкер келет. Сынчы. Сынчы саяпкер болгон экен. Ошол киши келип аксакал киши экен. Ошо бүт чабыла турган аттардын баарын карап. Шергазынын көкүрөгүндө бир нерсе өйүп турчу экен да, бир эки жеринде кемчилик бар экенин билчү экен, кай жерде экенин билбейт да. Неден кетиргенин билбейт. Анан ошо бир баланын аты Белек. Белек деп айтышчу эле аксакалдар. Ошол Белек деген баланы даярдап туруп, өзүнүн чавандес баласы болгон, ошол атты таптап дайым ошо багышып жүргөн ошо баланы үйрөтүп, эми алдында жүрөгү бар бала экен да. Дудук кылып, кулагы укпаган эме кылып туруп киргизип коет да казактардын боз үйүнө. Анан казактар отуруп айкайлашып, анан отуруп, анан кийин эми кайсы күлүк чыгат, кайсы ат чыгат, ал эле бул эле болуп отурган деги эле от жагып отурат бала. Коломтонун оозунда. Анан кийин сурашат баягы Наймандан. Эй, айта бериң эми, бул дүлөй экен, укпайт экен эчтеке. Арча тору эме кер кашка эмне себептен чыкпайт? Байге биздики дейт. Смело дейт, биздики байге. Кер кашка чыкпайт дейт. Кемчилигин айт дешип элен жаалашканда бооуна деп билген экен атасынчы да. Анан анды такыр укпайт шиш менен сайса дагы. Тили да кенегей болуп такыр эле анан ой бул келеси экен чалагайым экен. Айта бербейсиң дегенден айтып коет да. Айтып коет да жанагы эки кемчилик ошо бир пычак сыртындай казы калган экен май дейт. Анан туягы өсүп кеткен экен кичине дейт. Туяк. Чуркаганда эме болот деп. Бутка күч келет деп анан эме кылганда анан кийин ошону айтып койгондон кийин анан бала жок болду дейт. Эртең менен эле ат чубатууга келгендер кер кашка даяр болуп калыптыр дейт ошо түнү менен. Бул жерде эми ар кандай варианттарды айтып ийишет кээдечи анан жылкынын сүтүн берип анан антип менен жанагы жумурунда каткан туңгак калыптыр ошол өйкөйт анан ошол чуркай албайт деп анан ошо жана буруп чукул буруп ийсе ыргып кетет деген сөздөрдү айтылат ошол бар. Анан ушул жерде айта турган сөз бар да ашта. Ат чубатууга кетип аткан убакта ат чабылардын астында ошо ашыкта энеси Алпар байбиче да. Алпар байбиче. Алпар байбичеге келип баягы Байсал. Байсал айтып атат. Эне ушинтип ашка аттар чабылмай болду, баланча ат чабылмай болду. Канчалык чабылмай? 400 ат чабылмай болду дейт. 400 ат дейт. Байгенгенде байге Солтонун кыл куйругун баарын сайдым дейт. Эми багыңдан көрүп анам.
bir attı gemitip koydu genek. Hem de geldi genek. Baytık'tın aşında 400 at çavuldu degen bir sözde genek. 399 at çavuldu degen köp sözde aytkan eken aparbayçı aytkan eken. Hurmat zamandaşlar. Kalıs bulalı. Bu yerde sayak sanjırası oturup alıp sultanın atını aytıp atat degen söz bolboş üçün men sultan içinde dağı şol bir ikinci variant деп коёбуз айтып жет өзүңдө кошулуп кетпедиң бе? Бул Шералычы. Шерғазы. Шерғазычы. Кушчурусунан болсо керек эле. Шерғазы ва өзүң айткандай мүчүлүштүк ким бар экен сезет, бирок так билбейт анан эртең атчы атат дегенде бул ар кайсы келген элге конок алышканда боз үй тигип, ал үйгө от жактырып, тамагын даярдан чыны бар бөлүп койгон. Анан ошондо жанагы балан сен дутук болосуң. Он чукпай эле отура бер. Азыр жанагы саяпкер келет. Сен ошол үйдө отурасың. Деп анан бөлүштүрүп койгонда 3 күн болот. Сыр дугасың. Сыр дугасың. 3 күн тиги он чук, так он чукпай дейт. Анан баягы отура берет. 3 күн от жагат. Ама ат чуп атканда анан кийин булардын калп айтпасам Каракашка деген атын алып келишкен да. Казактар. Казактарчы. Анан ат чуп атат. Кыргызкада кошун ошонун ичинде болот да. Чуп атканда кийин келип отургандан кийин айтып атпай казактар. Саяпкер. Kırgızda men degen attan bar çoğa öttü. Bizim Karakaşka'dan aşçı kimin atı var deydi. Dedi ulan çık da öyle çeşke deydi. Ay ula çık çeşke deydi. Onun çıkma et. Bayit. Ay çık çeşke ola deydi. Onun çıkma et. Ay tümele bana olsun. Üç günde bana ot çakat. Dedi o kırgızda tıkmayın. Sülesi de tıkmayın. Ay da verin deydi. Ay da ay kuday buyursa at bizdeki. Bayge bizdeki. Karakaşka çıkmayın. Menle korkunum şu Kerkaşka. Ay Kerkaşka çıkmaya kaldı. Bir iki gün içinde bu atın müçülüştükünü al almaydı. Ben şu sayapkör neyim için düşünsün bilmeye kalganın düşünmeyi duram. Kuday buyursa şu dengeliminden gelse Karakaşka at bizdik birinci çıkardı. Ay gebezdik gibi. Alem ne gemçilik deydi. Yani özün aytkan da. Aytat. Hem şu Karakaşkan içinde bir katıp olgan tom kık kalıptır. Şunu özdürüp iş kereyle. Benim için bilmeye kaldı düşünmeyi duram deydi. Аны кантип кетирет дейт. Ал оңой эле. Бай терлетип катып чаап барып анан чукул бургандай өзү кыгырып кетет дейт. А вот экинчисин чыгарыш кыйын дейт да. Жанагы жумурунда каткан май калыптыр. Бир мындай кичинекей бир май калыптыр дейт да. Ошону чыгара албай калды го дейт. Анан бир убакта эле бала жылып чыгып кеткен да. А Шералыга, Шерғазыга айтканда Шерғазы келип эле атты кармай бакырбадыбы? Ошону эмне көргөн жокмун деп. Жанагы анан түнү бою сазга тыгып кийим чаап, боз үйдү ичин эметип, өрт түтөтүп, ысытып, ат укмуштап турган этесинен асып салбадыбы? Маны асып салбадыбы? Болкулдан. Эрте эки күндөн кийин чыккандан кийин казак айтпады. Кана баланы дүлөй дейсиңер. Кара келиш, кара Кергашка деген эч кандай мишилиштүү жок экен. Биз утулуп калдык дейт. Кергашка биринчи келди, бирок бул шарт бар экен ушундай. Кергашканын мурдунан кан чыгып кеткен да. Biraz çırçıp kaldı, murdan kan çıkan at birincilikte almaydı deyip. Bırak bari birincilikte alıp getirdim. O sol canan bay saldın, bayağı bütün sahip yerim degen sözü için bütün ne sol teyle mal aman kaldı da. Özünde. Özünde kaldı da. Buna Kerkaşkan'ın bayağı atağı çıkıp durgan atıyla da. Şu baytı özü yaş kezinde kanayga köp çakpay oluyordu. Tentek çıktı anan kanay. Çakı çoşu olanı. Bir жазалап коёюн сен коркуп жолдошторуң кетип калганда анан Сару Ажыбек Баатырдын да жүрбөдү бул жанагы Мурак менен дос болгон баласычы көпкө жүрүп көп жүрүп жүрүп анан аягында баягы досун жөнөтүп барып карачы атамдын ачуусу тарады экен деп анан баягы канайга кезигейин деп досу каргычтын чыга калып атса канай айтат ой сен деги кайда жүрөсүңөр ай келбейсиңерби байтигимди көрүнбөйт дейт анан баягы сүйүнүп келет да атамдын ачуусу бүтүптүр жүр кетели дейт. Анан байтик карекетип аткан Ажыбек анан аразы болуп анан торатты берген. Ушу торат жөнүндө көп айтылбайт да. Торат деген Кергашкадан күнүгү ат экен да. Ооба. Бирок байтик жана Кергашканын аты чыгып даңкы чыгып жүргөндө баягы эме өзүн өкмөт атасы көкүмгө мингизип койчу. Анан баягы куушуп чабышканда торат байтик тиштенип келип ашып баратканда байтик айтышкан ай бир аз оздугун тартып койчу депчи. Анан баягы ат тиштенип баягы үзөңүн тиштеп тиштеп артык алып болчу экен. Байтик өлөрүндө кыйналып жатып өлдү да.
Ava. Ana şu ölürümde baya mide pot. Cölüp. Cölüp atı var, ipadı var. Torat men tölep saldı, tartlaşı olsun, tartlaştı. Oğrum deyip saldı, alıp boğulaştı. Alıp boğulaştı, aytkanı var da. Torat da günlük boğanda. Eme, şul, Kirgashkaya belgülü boldı. Bul, şabdan kaza olğanda, ustadın, kalp etpesem, 4-5 atı geldi. Bulardın maksan, yani Jacquere degen, Fransiyadan birinci orunda alğan atlar geldi. Şul vaqta, orsların arasında bunda söz болгондо, бул гибрид аттарды жоготуш керек. Ооба. Кыргыздын аттары. Кыргыздын аттары кичинекей гибрид аттар, муну жоготуш керек. Буларды баягы арындашып кетсе баягы такырылдай болуп, кичинекей болуп калат десе, бирок кандай айткан экен. Ай, аттар чыдамкай, күлүктейт, шабданнын ашы болот. Ошон жана 4 ат барат. Көрөлү, эгерде биздин аттар биринчи жерге келсе, бул гибридтерди талкуу жоёбуз дейт. Көрөлчү ошондон кийин дейт. Мына ушул окуяны айтсам. Жана борончунун аты жөнүндө. Emmanday da, bu Şabdan Batır 12. yılı kaza olupay, cazında. Anan o şu, bayağı karşı bolgun dele aytılat, güzünde aş berlet. Güzünde aş berlet, çoğun aş bolot. Göy elgelet. Dep aytılat, kança cerge çavulat bağır aytılat. Anan bu ayel tarakandan giyin, anan aşka, Şabdan'ın aşında çoğun baygı olat hemen. Эми шабдан да, шабдан ашып катуу кыйын болот. Аттарды даярдайлы деп анан кийин ар бир уру өзүнүн атын даярдай баштагандан солтолор. Анан ошо Ыскак деген саяпкер болгон экен. Ыскактын көк байталы ошо солтонун намысын алып жүргөн гүлүк экен көк байтал деген. Анан ошо кеңеш кылышат солтолор чогулуп кеңеш кылганда ошо бул Sokulu Karavalta tarafta kendi şu kişiler. Yani çok oturuşat bir üyde. Kana kanday kılavuz. Yani buna 4 aydan giyin aş bulut. 4-5 ayda. Kökbaytal caray bu. De ıskaktan suraştı deydi. Iskak aydı deydi. Kökbaytal bulaşta çurkağır çurkavası iki talay. Gümön. Andan başka at, bir at var dedi. Deydi. Yani kaysa at var dedi. Bu boronçunu görgöz, bokem... Yanında oturgan da. Canında oturgan eken, bokemdin çağır atı dayardap görölü degen eken. O zaman boronçu çoçuk etti de, diye kokuy. Oy bunu arı verir, bastırgandan başka işte gülü aran basat bul. Şu çağır atkan tip çurkasın de baytkan eken. Ananın boka sen ber. Biz de hareket kılıp görölü de, ıskak aytkandan ama cağlaşıp tuğandar anan. Ber günü. Devan anan oşu çağır attı anan dayardaydı ıskak. Sıkak dayardağında bu söz kaydan. Bu söz bizde gölde Börüvay degen uru var. Kutkan Bergen'in Börüvay'ı var. Börüvay'dan Ömür degen aksakal şu Karavalta'da yaşap, Kürpüldök tarafta yaşap yürüp bana şu kişi, yani 12-13 yaşta varken şu vakta Ömür ata. O şu Ömür ata yani attı, cetelip at bakışkan eken, ıskak çavan desken adı, şu Gökbayt aldı, çağıp da kalkan eken. Anan giyin dege ошо өз көргөн киши айтылган санжыра да булчу. Анан ошо Өмүр атанын айтуусу боюнча анан ыскак даярдаганда мындай даярдады дейт. Аябай семиз ат экен да чаарат. Меркеге барам дегенге да берет дейт. Бишкекке барам дегенге да берет дейт. Бир гана тапшырма сугарбайсың. Өтүнүч. Өтүнүч ушул суунан кечип өтүп баратканда сугарбагыла. Барган жериңде байлап коюп 1-2-3 ay kaynamdan giyin, et içi suğandayın, anan giyin suğar kılar. Uşul ötün üçtü gana atkar kılar, dep anan 2 ay vergen ekken elge. Ulan surap gelgen gele, bak binip arıp geldi. O şu oyma alıs yol da, göp yol göp, çok degen de 2 günde bir barıp gelu attı da, ya arcaka, ya bercaka. O şu oyma bir top eti tartılıp, bulçunlar olsun, eme olgandayın, anan giyin, boronçu dayardadı, dekte ıskak, ıskak sahipkar dayardagan ekken. Bağı çağır attı da yerdap boluşunca bolgon önörün görgözüp sayap kerdi ama kıyın sayap kerdi bolgon eken taptağan eken taptap bir kança yol terini alıp anı su terini alıp asavaylap anı arpa verip andan gen yeti bir, bir kalıpka gelgen de sulu veriş etti bu sayap kerdi sulu koşal yeti karmap durak bulçunluç arıktatmayt semirtmeyt Uşunda kılıp ayabay bir özgün sırları menen dayardağın eken.
Даярдаган экен, анан Шабдандын ашында айтып жүрүшөт, 2000 боз үй тигилип 40000 киши келген экен. Мында бүт кыргыз анжан аркадан бери, бияга казак, бияга орустан бери келип 36 километр жерге ат чабылды дейт. Бороондордун түзүмдө 36 километр жерге ат чабылып 175 ат чабылган экен. Ошонун ичинде жана сиз айткан Раткевичтин Жакерия деген аты, дагы бирөөнүн аты 4-5 ат кошушкан экен. 4-5 ат кошулат. Марага биринчи чаар ат келди дейт. Экинчи Борончунун аты. Борончунун чаар аты биринчи келди дейт. Экинчи болуп Бекболоттун бул Жумгалдык саяк Бекболоттун Нарбашы келди дейт. Нарбаш. Нарбаш келди. Кадимки Нарбаш экинчи келет. Нарбаш да күлүк атта. Чоң күлүк болгондо. Нарбаш экинчи келет. Анан Көкбайтал. Көкбайтал үчүнчү марага келип чыгып өлгөн экен ошол жерден. Жана эки таалай деп. Ошо Искактын да мындай бир чымындар бар адам го дейм. Ошо кантер экен деген экен, ошол экен да жана. Эми мунун алар албас эки таалай деген экен. Ошо үчүнчү келип. Жана марага келип өлгөн ошо деп. Үчүнчү келип анан кийин өлгөн экен. Анан Дети кечинде бир канча бир убакыттан кийин анан Жакерия келди дейт да. 4-чү или 5-чү Жакерия келди дейт. Эди кечинде келди дейт. Көп убакыт эле. Андан кийин эртеси келди дейт аттар. Дагы бир аты 11-чү келген экен орустардын аты. А калган экөө болсо алыс жер экен деп кошпой койгон экен. Анан ошо менен жана кыргыздын аты сакталып калды. Сакталып калды деп айтылат да. Анткени бул жоготуш керек, жалаң тазаганды кылыш керек деп ушундай кылышкан экен да. Жакшы. Урматтуу замандаштар, мына биз күлөктөр баяны деп бул 1912 жылдагы ат чабыш. Чаарат негизи казак кыргыз атты өтө баалаган. Ат үчүн керек болсо жанын берген адамдар болгон. Ат адамдын канаты деп бекеримин айтпаган да. Ошон үчүн жанагы сөзгө турган кыргыз казак бул айткан сөзүнө турганда мына бир нерсеге токтолуп кетейин. Бул казактын Бердикожо деген баатыр болгон. Бул Шанышкылы, жөсө Чанышкылы Бердикожо деп койчу. Бул уруу менимче калпайт 1625 жылда эң пайда болду. Баягы эрешимдин салгылашуусунда Айырмастын баласы Эрназардын баласы Айырмастын Эрназарынын баласы бул согушта кылмактар менен согушуп атканда өтө катуу согушканда анан баягы ким казак ыраазы болот ба Жанчыкулум Жанчыкулум депчи анан Чанчыкулу деп уруу чыккан ошондон деп атат да бул 1625 жылдан кийин баланын атынан коюлган да ушундан казык моюн Бердикожо деп коет өтө баатыр кыйынчы болгон ушул казык моюн Бердикожо Абылай ханын да сөзүн уккан эмес Абылай хан тынчтык болсун кыргыз казак чабышпайлы десе дагы Бердикожо тиги укпай эле кыргызга кол сала берген да кийин кыргыздар муну чогултуп туруп өлтүрөлү деп бир жерин курчаганда да Бердикожонун аты өтө күлүк болгон качып чыгып кеткен да Бердикожо кийин муну кыргыздар өлтүрө деп барганда Солтонун Бөрүбайы баягы чалымга барып так эле Бердикожонун астынан чыгып калат да жигиттер менен колго түшөт баягы кайыш жип менен байлап боз үйгө отуруп таштайт да ошол баатырларын карабайсыңбы акылдуу болгон бул жерде айтылат бул жанагы кайышты байлаганда чыдабай бир жерде отуруп заара кылат да баягы кайыш ичине жигип калган экен анан ошол убакта эле жаан жаап баягы көчөр көп болгондо анан Бердикожо атын узун чылбырды узун кылып коюп баягы молдошокуна отуруп атты күлүк атын узун чылбыры менен кармап отуруп алып чыкла кыргызды дегенде бир 10 метрдей отургузуп коюпту да айтып атат кана кызым кыргызым сен солтурусунан болосуң экенсиң Бөрүбай эсен аман түрө беринде кайсы баатырларыңар бар союл алып да чыгып жайдап койгон баатырларың бар экен анан тиги Бөрүбайда намыстанып ой бизде мындай баатырлар бар биздин жайгашкан жерибиз момундай элибиз көп деп баягы сыр билип айтып атканда ат улам оттогон сайын баягы чылбырды кармаган сайын улам башын чулгуп коюп чулгуп өтүп уруктан колунан чыгып кетет Бердикожо анан баягы ошондо айтылат Бердикожо бир аз умтулуп барып токтоп калган экен баатыр дейм ыргып турбайм го коркуп кеткендей болбосун деп кайра отуруп сыра отуруп койгон да
Al oşakta, oşu vakta bir bay bir ile men mümkünçün var eken. Oşu koldanıp kalayın deyken de giyin kayıtkan sözlerde soldular. Baya jantalar var, tak baya giyip kalayın. Men Allah'ın mamutu oturup tutsa, at Allah'ın otu, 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 canı ötüp bıraktım. Şak, kırmap durma. Atın üstünde mingen de. Batır koş bol, men gettim sayıt atıp bay. Alıs yol, koş bol batır deyip bay. Caman etip bay. Anda bay, oturgan yerden bir duğaca etip bay. Atsa buyursun batır. Hiç kim bir kazak kuvvet. Bu latka hiç kim jetpeydi. Atsa buyursun degende. Ana şu tünü boyu kaçıp geliyorlar ama bayağı esen bol yemlerinin bayağı çoğu oturgan yerinden üstüne çıkkanda. Ona kalırsın Kırgız'ın zaldı. Oşunda atlar Kazak'ta da Kırgız'da da bulgun da. Oh. Abdan yakış atlar. Yeme ağam çoğu yaşa. Ayta versek bu çındığında öyle. Oy. Söz köp. Giyinde ulan tarvız. Az uaktıka jaraşa bol otat. Buna özün alıstan çırpık tayından gelip. Şul. Men surandım öyle şul. Күлүктөр баяны деп ушул биздин Кара Жорго, Ача Тору, тиги Кер Кашка ушул аттардын баркын даңкын айтып берсең деп өтүндүм эле. Мына келип айтып бердиң. Буйурса дагы сөз кылабыз. Мен ойлойм ушу элдерде ушуну туура түшүнүп болуш керек. Рахмат алыстан келип атарытып. Алыстан келип отурасың, айтып бердиң. Ден соолукту бол. Ойлогон ой максатыңа жет, иштериңе ийгилик болсун. Рахмат сага. Сиздерге да рахмат. Ушинтип каада салт кыргыздын кыргызчылыгын элге даңазалайлы, колдон келишинче билгенибизди жаштар үйрөнсүн. Туура айтасың. Рахмат сиздерге. Урматтуу замандаштар, ушул менен Санжар программасын аяктайбыз. Саламат болуңуздар.